Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн так, канчасы эле? 27 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган, баарыңыздар эле билген Кызыл Байрак айылынан сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Сонун жерде жайгашкан, жери тегиз, кызыл китеби бар, документи так. Мына караңыздар, панорама, үйлөр толтура, беш кошкон эл. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Анан Сулайман тоо дагы көрүнүп турат экен, көрдүңүздөрбү? Эми жүрүңүздөр, туугандар, сиздерге келүү жолун түшүндүрүп алайын, анан жер участок жөнүндө кеңири маалымат берейин. Мына караңыздар, байлар дагы бар экен, туугандар, өтө шикарный үйлөр бар экен. Кийин келип өзүңүздөр баалап кетесиздер. Шаарга жакын, ушул жерден баштап Западныйдын круговойуна чейин 4 километр чыгат, эсептеп көрөсүздөр ишенбесеңиздер. Турган жер, туугандар, бул Кызыл Байрак айылы, шаарга карайт. Ишкабанга келесиздер, Ишкабандан өтсөңүздөр, бул Кызыл Байрак айылы, баарыңыздар билесиздер. Сол тарапта мына жазуусу дагы бар. Жазуудан өтүп, солго бурулуп, 100 метр жүрүп барсаңыздар, канал, Кызыл Байрактын каналы. Каналдан өтүп, Жан Кошунун 8 көчөсүнө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз турат. Туугандар, мына бул 8 көчө. Негизи 11 көчөдөн турат. Айтайын дегеним, бул жакта дагы уже дагы ошондо үч көчө бар тоого чейинчи. Бул 8 көчөсү. 8 көчөнүн эле мына оң тарабында жер участок сатыкка чыгып атат. 8 көчө мына до конца кетет, ушул көчөнүн эле бою, оң тарабы. Азыр узун тураларын түшүндүрөйүн. 6 соток болгондо казыктарын кагып коюптур, мына казыктары кагылган. О гаражга чейин бул жагы 30 метр. Көчө тарабы, баарыңыздар билесиздер, 20 метр болот, 20га 30. Кызыл китеп бар, баардыгы жакшы. Анан адашпасам, мына 11ге 8 кылыппы, котлованды дагы казып атат экен, жанагындай фундамент куйганычы. Айтайын деген, уже мындай котлован уже даяр болот, фундаментти мощный кылып куюп, үйдү зыңкыйтып сала бересиздер. Бул котлован, туугандар, фундамент куюлганда, үй салынганда уже мына жер менен ровно эле болуп калат. А бул чуңкур кылып эмне казып койгон деп түшүнбөгөндөр бар, ошолорго түшүндүрүп атам. И мына жакындатып көргөзөйүн, мына видти караңыздар, мына видти караңыздар, туугандар, үйлөрдү караңыздар, өтө көп, сонун. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр эми жер издегендер дагы көп, жөнөтүп койсоңуздар, алар дагы кирип көрүшөт. Ошол вариант обмен жолдорун сурап алыпмын, ал жагын ээсине чалып айтасыздар, болобу, болбойбу деп. Ошол бул жагы 30 и көчө бою 20. Свет бар, столбаларды көрүп атасыздар. Каналга жакын, Кызыл Байракка 127 маршрутка каттап калган, ал жагынан кыжылат болбоңуздар, шаардын бурч бурчтарына маршрутка менен барып турасыздар. Ушундай, мына экскаватор дагы жакшынакай жылып кетти. Эми жерди жакшынакай мына дагы бир көргөзүп коеюн. Мына ошол 8 көчө, көчөнүн бою. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат, колдон чыгарбай аракетти кылып калыңыздар.